Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Абакандан келген ушул 6 айлык кулун сатылат. Жаныбар фигурасы, туугандар, тайдыкы өтө күчтүү. Негизги күрөң кашка, эки аркан. Канча бутак? Үч бутак экен, туугандар. Өңү күрөң кашка. Азыр суукка мына жүндөрү өзүп, бир аз жүдөп турган кез экен. Кашкасы узун кашка, көкүрөктүн кеңдиктери, соорулары баардыгы жайын жете элечи. Жаныбар куйруктарын көтөрүп жүрүшү жакшы экен. 6 айлык, туугандар, келген, жакында эле келди кулундар. Жаныбар 6 айлык экен, туугандар, кенжетай. Фигуралары, мойну, башы өтө жакшы, туугандар. Өрүзү, ат тозу жакшы ат болот экен. Өзүңөр да жакшылап бир байкагыла. Азыр болгону жүндөрү өзүп турганга, туугандар, анча тай байкалбай атат. Соорулары дагы жакшы. Баасы 140 000, кеми бар экен, туугандар. Жаныбар сыны өтө сонун, 140 000 кеми бар. Адрес: Бишкек шаары, Аламүдүн району, село Ленский, туугандар. Кыймыл аракеттери дагы аябай сонун тайдын. Буюрса, мына ушул кулун жүндөрүн төксө, туугандар, тай сынына өтө жакшы чыгат.